кеч кирейин деп калганда ошо Кызылкаядан кайтып кетейин деп атканда Роза Маманова аттуу ушул Кызылкая шаарынын тургуну, ушул жердеги активист эже, ошол эже чалып калды. Азыр эжеке, сиз мен билгенде мынау жердеги парк боюнча мынау ушул мед училищенин маңдайы берки жактан алганда мынау Абиш Калмырзаев баягы бир ар түрдүү жол менен менчиктештирип алган эменин мынау көп кабаттуу үйдүн өйдө жагы түштүк тарабы, түндүк тарабы болуп калат. А мынау интернаттын батыш тарабындагы жер, мына ушул жер боюнча айтып жүрөсүз да. Муну менен талаштын жөнү эмне? Бул жер өзү сиз парк деп атасыз. Мен баягы сизден мурунураак мен Ботоев Мамут менен сүйлөшкөнмүн. Андан ушул суроону бергенмин. Бул жерди парк экен го, парктын жерин менчиктештирип алган экенсиз, жалаң чиновниктер бөлүп алган экенсиңер деген суроону бердим. Десем жок деп атат. Мен ал кезде чиновник эмес элем. Анан мен аны сатып алганмын. А анын башка адамдар сатып алгандар алар дагы чиновник эмес эле. Милиция кызматкерлери, СМИнын кызматкерлери бардык алган дешип атат бул жерди. Азыр мынау Кызылкая шаарын бир нече адам өз-өзүнө ич ара бөлүп алган деген сөздөр айтылып жүрөт. Аны мен бая башта айттым. Кызылкая бул өндүрүштүк шаар эле. Өндүрүштүк шаардан азыр дээрлик эч нерсе калган эмес. Мектептер гана калган, анан бир ууч бала бакча калган, андан башка эч нерсе жок да. Анан ошол сатып алууларга күнөлөп мынау Мамут деген киши бар. Ушул Мамут мырзаны дагы айтып атышат сизди. Базардын үстү тарабындагы жанагы интернаттын жанындагы жерди генплан боюнча бак болуш керек эле деген сөз бар да. Ошо бак боло турган жерди сатып беришкен, анын ичинде ошо сиздин дагы тейшеңиз бар деп. Ошо маалда вице мэр белеңиз Кызылкаяда? Жок, мен ал боюнча мынтип жооп берем да, ал мезгилде мен вице мэрде болгон эмесмин, эч ким эмес эле. Мындайча айтканда жөн эле көчөдөгү жаран болгонмун да, анан ошол жер аукцион болгондо мен катышканмын. Катышып алганым анык. Кийин анан биз алгандан кийин анан муну жазышты. Анда ал кимдин тушунда сатылып атат? Кайсы мэрдин тушунда? Бул сатылган мезгил Анарбаев эле мэр. Анарбаев эле мэр. Бирок Анарбаев сиз эле менен мыйзам бузуу менен сатып берди дебейм. Себеби ал газетке чыккан аукцион конкурс болот деп ачык жарык жарыяланганда аны бекитип эле мындай бирөөгө токтом чыгарып ала берсең деп койгон жери жок. Ошон үчүн мен ошондо дагы азыр сөз бар да, мен эми канчалык туура билбейм. Ошол жерди жалаң ошол кездеги мэрияда иштеген жанагы мэрлер, вице мэрлер, жанагы көр кеңештин эмелери сотрудниктери, ооба, көр кеңештин депутаттары алган деп деген сөз бар да. Ошол чынбы жалган? Эми бул жерде мен кийин вице мэр болгонмун, ал жерди алгандан кийин. Ошондо ошондо мен айтып атпаймынбы, тизмеге ана вице мэр деп айтып атат да. Мен ал жерди алган мезгилде вице мэр эмес элем, бирок кийин ошол жерден мен дагы алып калып атпаймынбы? Баягы вице мэр неме болуп ошого вице мэрлерди алган деп илешип калып атам да. А бирок алган мезгилде мен вице мэр эмес элем. А башкаларчы? Башкалар жөн эле жарандар, шаардык жарандар. Ал жерден Кадам жай районунан же Ноокат районунан келип алган жок эч ким. Бардыгы эле шаардын жарандары алган. Жок, ал кызматтагы адамдар беле? Жок, кызматтагы адамдар жок ал жерде. Кызматтагы адамдар жок. Эми кызматтагы адамдар бар дейил десек, мисалы да ошол жерде алынып аткан жерден ар жагынан милицияларды эле алган. Ну примерге айтам. Или СМИнин сотрудниктери деле алган ошол нар жактарда, ошол уландылардан. Ал жерде тегиз эле кеткен, мен бир тараптуу эле чоңдор алган же кембагалдар алган дебейм. Чоңу да бар, кичиги да бар, бейбеч арасы да бар. Ал жер тегиз эле бөлүнгөн. Мен ушу кыргыз элиме кайрылып кетем. Биз азыр Кызылкая шаарынын так борборунда жайгашкан Асаналиева Ленина көчөсүнүн кесилишинде турабыз. Бул азыр мен сиздерге көрсөтүп аткан жер 1 гектар 76 сотик. 1 гектар 76 сотик убагында Кызылкая шаардык кеңешинин депутаттарынын чечимин негизинде шаардын скверине атайын корктөндүрүлсүн деп парк үчүн акча ажыратылып атат. 650 000 сом. Ал акчалар ушул жерге жумшалып, мына көрүп атасыздар, арчалар эгилген. Арчалар мына турат бүгүнкү күндө дагы. Мындан сырткары бул жерди ошол убакта Ботоев Мамут жана Кызылкая шаарынын мэри Анарбаев Абдырасул деген мэр кызмат абалынан пайдаланып Ботоев Мамуттун менчигине өткөрүп берип атат. Ал убакта Ботоев Мамут жер комитетин жетектеп турган. Бул 1 гектар 76 сотикти Ботоев Мамут жалаң мына СДПК партиясынын жогорку кеңешинин депутаты
Жураев, Сайдалымжан, Маруфович, жана Кызылкай шаарынын аймактык ооруканасынын жетекчиси Жанибеков Абдрасул, эң чоң Кызылкай шаарынын бала бакчасын ээлеп отурган жана автобаза, Кызылкай шаарынын чоң автобазасыны Патып автобазасын менчиктеп ээлеп отурган менмин деген байлардын атап өтсөм бардык ушу тизмедеги жалаң шаардын жетекчилери жана чирип жаткан байларга токтом чыгарып ушул 1 гектар 76 сотикти сатып атат. Бул боюнча ошол убактагы жер комитети ошондо кайсыл мэрдин тушунда сатылган? Анарбаев Абдрасул мына шаардын көп бөлүгүн ээлеп, мына шысууну ээлеп отурган, кызмат абалынан пайдаланып байып кеткен жемкор Анарбаев Абдрасул мэрдин учурунда сатылып, жер комитети вице-мэрине сатылып кетип, ушул вице-мэр бир эле бул жерде ээлебестен. Вице-мэр ким? Ботоев Мамыт Гафирович. Жок, ал кезде сиз айтыптасыз, ал жер комитетинин төрагасы. Жер комитетинин төрагасы жетекчиси, плюс вице-мэр болуп турган. Азыр мен айтсам, мен вице-мэр эмес элем деп. Жок, бул боюнча менде далилдүү так маалыматтарым жана ошол убактагы ошо облусу Баткен облусунун прокурору Латып Пазылович Жумабаевдин коррупциялык беренелер менен козгогон кылмыш ишинен көчүрмө бере алам. Ошол кылмыш иши боюнча булар көп жыл соттошуп, ошол эле убакта мына жарандык активисттер, жергиликтүү тургундар чыгып, парк кайтарылсын дегенге мына мен ушул эфириңизден пайдаланып, мен элге кайрылып кетем, Ташиевке кайрылып кетем. Ушул шаардын так ортосунда жайгашкан паркты Кызылкай шаарында эс алуучу борбордук жай жоктугуна байланыштуу кайтарып берүүсүн суранам. Анткени шаарда мына шаардын борбору болгондон ген планда бул жерде көрктөндүрүү болуш керек, же болсо көп кабаттуу үйдүн ордуна мындай жеке турак жайларга сатылып атат. Бул шаар, Кызылкай шаарынын шаар статусу бар. Шаар болгондон кийин муну айылга теңебеш керек. Айылга окшоштуруп бул жерге жеке жалаң байларга сатпаш керек. Мына бүгүнкү күндө дагы ушул жер арестте турат. Мен дагы бир айтып кетчү нерсе, мына кече Садыр Жапаровдун шайлоосунда штаб ачылып атат. Садыр Жапаровдун ошол мекенчилдер отуруп жанагында место талашып, тытышып YouTube'ка чыгып атпады. Ошол Ботоевдун местасы Ташиевди Ташиев кылган эмнемин? Кандай местасы, эмне местасы? Ботоевдун жерлери ушул, мына ушул жерде Ботоевдун мына ушу азыр ылдыйраак басак ушул Садыр Жапаровдун штабыны берип турган ушул Ботоев Мамыт болот. Ошол жерде урушуп кетип атпайбы эми мекенчилдер? Демек Ботоев Садыр Жапаровду каржылаган шайлоодо. Ботоев Садыр Жапаровду мен ачык каржыладым. Ташиевди Ташиев кылган менмин деп атат. Сен азыр колуңдан келбейт, сенин заманың жок дейт. Мен Ташиевди Ташиев кылган менмин деп каржылаган менмин деп атат ачык. Сенин айткан сөзүңдү эч ким укпайт дейт мени. Ушул соттук териштирүүлөр башталып, жогорку соткоча барып, анан эч кандай мыйзам бузуулар болгон эмес деп биздин пайдабызга чечкен бул жогорку соттун чечими бар. 14-жылы бүткөн акыркы чечим. 14-июлде мен жок, 4-июль 14-жылы бүткөн. Андан бери эч кандай текшерүү же башка нерсе болгон эмес. Бирок ал жерде парк деген сөздү эми бирөө ойлоп тапкандай, эми муну кантип бул жерди кайтарсак же алып алсак деп өзүнүн кызыкчылыгы бар адамдар ошондой кылып өзүбүзгө алсак, андан өзүбүзгө өткөндөн кийин дагы дальше болчу өзүбүз билген намазды окуйбуз деди, бирок ал иштер болбой калды да. Бирок парк болгон эмес.